Саламатсыңар балдар. Бүгүн 12 октябрь, аптанын дүйшөмбү күнү. Адабият сабагынан өтүлүүчү темабыз макал лакаптар. Макал лакаптарды силер менен 1-чи класстан бери эле кыргыз тили сабагынан окуп келе жатабыз. Биз аларды аталардын сөзү деп түшүнөбүз. Макалдар силерге акыл үйрөтөт, тарбия берет, сөзүңөрдү өстүрөт, оюңарды байытат. Ким макал лакаптарды көп билсе, ошол адам сөзгө чечен болот. Силер дагы сөзгө чечен, акыл эстүү болгула. Макал лакаптар адамдардын көп жылдардан бери келе жаткан философиялык ой корутундуларын жыйынтыктап, алардын турмуш тажрыйбаларынын негизинен алынган, рифмалашкан жана ритмдешкен бир же бир нече сүйлөмдө ойду бүтүрө айткан, тарбиялоо максатында колдонулган фольклордук чыгармалар. Адам оюнун акыл эсинин энциклопедиясы болгон макалдар дээрлик дүйнөнүн бардык элине таандык болуп саналат. Атүгүл айрым макалдардын мааниси окшош. Макалдар көбүнчө уйкашталып, учкул тизмектелет. Мисалга алсак, темир устанын чайыр кесе турган бычагы жок. Вьетнам эл макалы. Желпилегич сатчу колу менен желпинеткен. Кытай макалы. Боёкчунун шымы боялбайт. Япон макалы. Карапачынын үйүндө бүтүн идиш жок. Афган эл макалы экен. Карапачы деген карапа деген бул идиш э балдар. Кайышчынын камчысы жок. Адыгей элинин макалы. Устанын тогоосу жок. Кыргыз эл макалы. Мына балдар, ушул макалдарды дагы салыштырып көрсөңөр, маанисин түшүнөсүңөр. Макалдар айтылуучу ой аягына жеткирилип, айтылган ар бир окуяга жыйынтык чыгарылып, лакапта адамдын ою гана айтылып, корутунду чыгарылбай көмүскө да калат. Ошондуктан лакап көбүнчө салыштыруу, окшоштуруу иретинде дегендей окшобой. Да ушундай сыяктуу сөздөрдүн жана гандай уландыларынын жардамы менен айтылат. Мындан сырткары лакапка ыптыр өңдүү өткөн чактын мүчөлөрүнүн жардамы менен же кимдир бирөөгө таандык болуп айтыла берет. Мисалы, жаман туугандан жакшы кошуна өтүптүр. Лакаптар уйкаштыкка анча муктаж эмес макалдарга караганда. Анда эмесе ата эне жөнүндө макалдарга көңүл бурабыз. Ата сыйлаган абийир табат, эне сыйлаган элге жагат. Эненин ою балада, баланын ою талаада. Бейиш эненин таман астында. Энесин көрүп кызын ал. Атанын сөзү акылдын көзү. Эми билим жөнүндө макалдарга көңүл бурабыз. Китеп билим булагы, билим өмүр чырагы. Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Билимдүүгө дүйнө жарык, билимсиздин күнү караңгы. Билим ырыстын тизгини. Өнөр агып турган булак, илим жанып турган чырак. Эми эне тил жөнүндө макалдарга көңүл бурабыз. Эне тил болбой эл болбойт. Тили жок калк өз калкын өлтүргөн калк. Калк деген сөз эл деген сөздү түшүндүрөт. Тилден балда тамат, ууда тамат. Эне тилин билбеген элин сүйүп жаратпайт. Эне тилин сүйбөгөн эси жогун аныктайт. Демекчи балдар, өз эне тилибизди сактап, даңктап, аны сыйлап жүрөлү. Үйгө тапшырма, эне тил жөнүндө макал лакаптардан жаттап классрумдан жөнөткүлө. Саламатта калгыла.